Биздин алыбыз жетпей атса, биз сөзсүз түрдө силерге кайрылабыз. Бир суранычта местный Баткенский, отуруп тургула. Местный. Туруп тургула, бир. Местный. Туруп тургула. Эми жок, туруп тургула, жигиттер. Местный, биз местный Баткенский Афганистан. 2 күндөн бери жүрөбүз аралашып. Местный Баткен Афган согушунун ардагерлерибиз бизчи, вот так. Кечээден бери жүрөбүз аралашып. Көп вот информацияны башканы билбейт экен военныйлерчи. Биздин адамдар, охотниктер, башкалар менен связь болуп турабыз, бар жокту. Түшүндүрүп атабыз, башка кылып атабыз. Анау жерде айтып коюңуз военкомгочу. Лично бергиле, распоряжениени берсин бизге. Бизде нормальный балдар бар. Бизди бөлүп салсын, оружиени берсин. Афганец бардыгы. Опытный. Кечээ мен аралашып Түшүнүктүү. Бул Миноборонго аралашып жүрдүм. Погранга аралашып жүрдүм. Болду. Азыр бир мүнөт, силерге жооп берип коеюн. Мынабу суроо, ушундай суроо ар бирөөңөрдүн оюңарда турат. Ар бирөөңөрдүн. Любой топту сурабайын. Афганец болобу, дагы башка жактан келдиби, айылдан келдиби. Бир эле суроо ар бирөөңөрдө. Бизге мүмкүнчүлүк бергиле, бизге курал жарак бергиле, биз өзүбүздүн жерибизди коргойбуз деген. Бул ой туура. Буну биз дагы туура деп көрүп атабыз. Бирок азыркы ситуацияда азыркы сүйлөшүү жолубузду курчута албаш үчүн пока бир күн, 2 күн тынчтанып туралы. Азыр, мисалы, силерге оружиени таркатып берсек, курал жаракты, ситуация сразу обострение болот. Обострениени силер каалайсыңарбы же жокпу? Жок. Каалабайсыңар. Бала чакаңар, эже апаңар, сиңдиңер көрүп атасыңар, кандай акыбалда турат. Эч кимиңер каалабасаңар, значит, могу суроону пока токтотуп тургула. Бир күн, 2 күн. Бир күн, 2 күндүн ичинде контролду колубуздан чыгарбайлы. Зорго сүйлөштүрүп, азыркы ситуацияга биз алып келдик. Мына өзүңөр угуп атасыңар. Бир дагы даңгылдаган жок, бир дагы атышуу болгон жок, бир дагы крупномасштабный бир боевой действие болгон жок. Силерге азыр курал жаракты таркатсак, башка топко курал жаракты таркатсак, силер неконтролируемый масса болуп кетесиңер. Силерди биз иреттеп бир жака айдай албайбыз. Өзүңүз айтмакчы, башка жака кетесиздер, булар башка жака кетет, резко кырды алып курчап кетет. Аны эч кимибиз каалабайбыз. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. 1-2 күн бизге убакытты бериңиздер. Могу ситуацияны кичине аз-маздан парды азайтып түшүрөлү. Кутту ошондой эле кырдаал аркы тарапта болуп атат. Если алар дагы парын түшүрбөсө, эл бир кагышканда буну 100 жылда да биз токтото албайбыз. Каалайсыңарбы же каалабайсыңарбы курал жаракты алыш? Айткыла, каалайсыңарбы, жокпу? Туура. Бир күн, 2 күн туруп тургула анда, сураныч. Бир мынау парды азайталы. Лейлектегилер эмне болду, ошону? Так, могу хорошо. Тоже эң туура суроо. Баарыңардын бул эле суроо. Лейлектин ситуациясы толук под контроль. Толугу менен. Аякта эч ким жабыркаган жок, ачка калган жок, көздөн чыгып кеткен жок, көзөмөлдөн чыгып кеткен жок. Баардыгы под контроль. Военныйлар турат, гумпомощь жеткизип атат, дары дармек барып атат, толугу менен аяка жеткизип атабыз. Бул маселени биз чечип атабыз. Азыркы күндө, мына азыркы моментте 50 тонна гумпомощь, күрүч, май, макарон, консерва, бүт нерсе, полный обаяка адам тамактана турган продуктылар келип жатат.